Жолдош Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн баш колбасчысы. Ар кыра чек аралык заставынын өзүнүн курамы Чаргудук чек ара посту ачылышына тизилди. Генерал-майор Шаршеев. Саламатсыңарбы жоокерлер? Улут, улус, улуш, башкыр, башкыр. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 28 октябрда Ысык-Көл облусуна болгон иш сапарынын алкагында Түп районунун Кыркырай жергесинде жайгашкан жаңы Чаргудук көзөмөл өткөрмө пунктун ашты. Өткөрүү пунктунун курулушу 2023 жылдын сентябрында башталып, чек аранын алыскы тилкелерин коргоо үчүн жашоого жана кызмат өтөөгө зарыл болгон бардык шарттар менен жабдылган. Жаңы бөлүктүн өздүк курамы деңиз деңгээлинен 2280 метр бийиктикте жайгашкан чек аранын алыскы жана кыйла татаал тилкесин кайтарат жана Кыркырай чек ара кызматына тиешелүү. Аталган бекеттин чек арачылары чек араны кайтаруудан тышкары чет элдик жана ички туристтерди көзөмөлдү жана үч суу, кичи чоң жыңалач жана турук жайлоолоруна кире биришинде мамлекеттик чек арада чек ара режимин сактоону ишке ашырат. Президент Садыр Жапаров чек арачылардын көңүлүн өзгөчө кызматтык тартипте жана аскердик этиканы сактоого, аларга жүктөлгөн милдеттерди так аткарууга бурду. Эркин тур. Бардык шарттар мүнөздөлгөн, жолдош башчы болгонсуз, паровое отопление коюлган, свет сиз министрство энергетики кеметкенде тартылып келди, промышленный свет кирди. Ошондой биякта 10 кишиге ылайыкталган ташканасы. Бир сменде канча киши турат ошондо? 10 киши. 10 кишиге чейин коюлат. Бияктын кишилер карап төмөтүп, инфраструктураны жылуулукта кармап турбасак, ремонттор менен 10 кишиге. Бул кроваттардын баардыгында бекем ар бир ар бирине өзүнө шкафтары бар. Ар бир нерсеси бар. Сонун сонун болуп туруш кабинет. Так, начальник постун кабинети буякта. Мына өзү кура менен. Өзү кура менен чогуу жашабасың деп турат, өзүчө билет. Биз неме үчүн бөлбөсү? Курал жарак сактоочу жай. Так, 10 кишилик немеси менен, пирамидасы менен. Байланыш кыргыздар менен. Байланыш иштейт. Иштейт. Бүт чек аралар ушундайын бир сактанат. Чек аралар башынан тоскоо. Бул жерде кызмат кылыш өзүнчө бир рахаттык. Бундан ылдый ишчилерде 20-30 метрден кийин коттеждер түшөт эмди үйдө жаздын алдында. Так эсе ошондо түшөт. То есть баягы жалгыз турбайсыңар да бияктачы. Бияктан алда эс алуучулар менен чогуу болот. Жайлы жайлы. Жаздан баштап деле кесип кетет ушул убакта.